Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызстандан көрүп аткан менин мекендештерим, башка өлкөлөрдөн, Россиянын булуң бурчунан көрүп аткан менин мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого көңүл кош карабастан, темасына көңүл бурбастан, группалар менен бөлүшүп, аздан болсо дагы ушул Мажит тууганыбыздын оңолуп кетишине, дарыланып келишине салымыбызды кошуп калсак. Мажит тууганыбыз ошол 2022-жылдан бери ооруп келет экен. Бул тууганыбыз мына азыр пересадка костного мозга дейт, ошону алмаштырууга аябай чоң көп акча керектелип атат. Кара Дарыя айылынан болот, ошол Жалал Абад областуна караштуу Сузак районунун. Тууган уруктары, дос жарлары акча топтошту, айылдагылар, биз дагы акча топтодук. Эми ошол акыры аягы мына жети дубанга кайрылып турабыз да. Мына колдон келсе, ошол бир суунун акчасыны, бир 50 рубль, 100 рубльден, ошол реквизиттерин коюп койдум. Сбербанк эжесине караштуу эмне деп чыгышынан жазып койдум, м банктары дагы турат. Мекендештер, көңүл кош карабастан, группалар менен бөлүшүп, Аллах шыпасын берсин деп жаза кетиңиздер. Мекендештер, ушул бир 10 күн, 15 күндө бир ушуга окшогон роликтерди мен байма бай чыгарып атабыз. Ошол канткенде ушул адамдарга, муктаж адамдарга жардам беребиз деп ар кандай темаларды коюп атам. Айып этпейсиздер, көңүл бурбайсыздар деген үмүттөбүз. Буга чейин көптөгөн суммаларды чогултуп келип атат биздин канал. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн, баардыгы Алланын ыраазычылыгы үчүн. Аллах көрүп турат, кудай кааласа. Үйдөгүлөрү жана өзү Мажит ошол ооруканадан кайрылуу жасап, бизге роликтерин жөнөттү. Анда эмесе роликтерди коюп берейин. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Жабаралов Мажиттин апасы боломун. Мажит Сузак районунда, Кара Дарыя айылында туулган. 2022-жылы бул кан оорусуна чалдыккан, курч түрүнө. Азыр ошол күндөн бери ушу гематология бөлүмүндө дарыланууда. Азыркы күндө бул оорудан толук айыгып кетүү үчүн чет мамлекетке чыгып, гимит алмаштыруу керек экен. Ал үчүн чоң суммада каражат, акча керек экен. Ал акча бизде жоктугунан, кыргыз элим, кайрымдуу элим, сиздерден жардам сурайбыз. Сиздерге чоң рахмат, жардам берип атасыздар. Дагы дагы рахмат сиздерге, жардамыңыздарды аябаңыздар. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Жабараев Мажит. 2022-жылдан бери кан оору боюнча ооруп, азыркы убакта Ош областынын гематология бөлүмүндө дарыланып жатам. Бул оорум жакшы болуп кетүү үчүн башка чет өлкөгө барып, гемитти операция боюнча алмаштырып, чоң суммада акча керек болуп жатат. Кайрымдуу кыргыз элим, мен сиздерден жардам сураймын. Өзүбүздүн каражатыбыз жетишпегендиктен, кайрымдуу кыргыз элимден жардам сураймын. Жардам берип коюңуздар. Алдын ала чоң рахмат сиздерден, Алла ыраазы болсун. Биздин айыл дагы да көңүл кош караган жок. Экинчисинен уже чогултуп баштадык. Мына азыр, кудай кааласа, көп түкүрсө көл болот. Силер дагы жардам бериңиздер. Мына азыр, кудай кааласа, мен дагы колумдан келишинче, Алланын ыраазычылыгы үчүн которуп атам. Сбербанктан азыр эмне деп чыкты? Дамира Дыжабаралиевна К деп чыкты. Могу реквизиттерде Дамира Козубаевна деп дагы чыккан экен. Ошондой эки түр ат менен чыгат экен. Бир туугандар, көңүл кош карабаңыздар, группалар менен бөлүшүп, максималдуу түрдө жардам берип коелук. Аябай чоң сумма керек болуп атыптыр. Каналга катталып, лайк басып, группалар менен, дагы бир жолу айтайын, бөлүшүп, контакттардын баарына жетсин, группалардын баарына түшсүн. Рахмат, туугандар. Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.